Баян Акматов жана Ажыбек Дүйшө уулун чакырабыз сахнага. Ой, мамлекет тынч болбосо, той таппайсың. Тойду коюп, союуга кой таппайсың. Бүгүн майрам, 90 жыл ашыкебе, кантип анан касиет ой таппайсың? Маданият тушанса тулпар өңдү, мамлекетим, айтчы, кантип жол баштайсың? Доорунда маданияттын баркын билбей, долларды кой, рубльди кой, сом таппайсың. Ашыкем, кагылайын кайран талант, аргымак дулдулсуң же жорго аттайсың. Ак үй, көк үй ишеничтен кур жалаксың. Ой, ашыкем, тирилсе да тон жаппайсың. Сезбестен акындардын акыл сөзүн, сессияда докладыңдын он жаттайсың. Өзү барда тыйынча баркын билбей, көз өтсө жасалма чоң мактайсың. Ашыкемдин оонуна салайынчы, ашыкемди сагындың да жөн жатпайсың. Ашырадың Айталиев, мен боломун. Ой, тирилип келсем, неге кол чаппайсың? Ой деп ырдап, ашыкеңер салам берди. Ашыкеңер акыреттен аман келди. Улуу кыргыз журтумду бир көрүүгө уруксаатты периштелердой араң берди. Кыйкырып ырдашсам деп ашкем менен, кызыл суудук Ажыбек балам келди. Эди. Кызыл тил өткүр болот кылычтандай, кыныңдан сууруй турчу чаман келдиң. Бүгүн ала тооң ичи түрүлүп, акындар келди сүрүлүп. Алдыга чыкчу кайсы деп атпай, журт тиктей түңүлүп. Кандай акын болсо да кармаша кетсем, чынында калбаймын дечи күйүгүп. Бирок жан жагымды бир карап, жаныман турам түңүлүп. Бир чети турам сүйүнүп. Анткени кабагы күндөй карыя, санаты кумдай чубуруп, салдырып жорго турасыз саймалуу чапан кийинип. Улуу кыргыз журтубуз уюшпаган соң биригип, аталык сөзүн айтууга мына ашкем келген тура тирилип. Эми сиздин угаар бекен Кыргызстан азыр удургуп турат жинигип. Сап болор уулдар камчыга, саясат мансап чукушмай, сары суу болуп иридик. Жан дүйнөң азыр комада, жалпайта чапкан тирилик. Ошого санаңыз тынбай келипсиз, ата саламын берем ийилип. Атаңа дүйнө жайдан кош келдиң. Аппак кийинип бош келдиң. Ал өзүңдөй атамды мына ак маңдайдан кош көрдүм. Бирок ашыке, мен бул дүйнөнүн иргеймин. Баягы пейил азыр жок, политзаманды тилдеймин. Мигрант болуп чет элге качкандарды сүйлөймүн. Кыргызга кыргыз октатап аткандарды сүйлөймүн. Канын соруп кыргыздын, каның менен бектериң качкандыгын сүйлөймүн. Буйган алтын тоолорду саткандыгын сүйлөймүн. Жетесиздер жериңде баскандыгын сүйлөймүн. Төбөңөргө камчыны чапкандыгын сүйлөймүн. Төрүңөргө кудукту каскандыгын сүйлөймүн. Ашыкем келсе Кудайдан, ажыкең келди Кытайдан, армандаймын, күлбөймүн. Биз элең жыргап жаткансып, а дүйнөдө тынч жатпай, ашыкең эмнеге келдиң, билбеймин. Бале, баракелде. Кем эмес бекен, э? В общем, жакшы ырдады. Ой, неге келдиң деп сурайсың айла менен. Негизи келген жокмун пайда менен. Кубулжуп боздойсуңар ашыкем деп, Куран окуп койбодуңар арга менен. Кайран өмүр барында булбул болуп, катарыңардан кеткенде карга белем. Садагам неге келдиң деп сурайсың, сагындым кемпиримди найла деген. Кантейин кабылдыңар чоң мазакка. Акыр заман белгиси деп түшүнгүн, бир тууганга бир туугандар ор казатта. Касиет кыргыз саның азайганбы, каза болуп репрессия чоң казаттан. Депутат, министр, президентке бир келсем айтайындан айтарымды. Багытым туура кылып кыргызымдын, башыңан түшүрбөй кий калпагыңды. Ыйлатпай манас сактап калган элде, ыймандан жасап алгын калканыңды. Азырынча Ланд Крузерде чалкаласаң, бир күн Азрейил ташка жаят талпагыңды. Эскертип ырдап жатам барыңарга, эсеп кысап майданыңа кайтарыңды. Евро, доллар пентхаусың сактап калбайт, эч кимиң алып кетпейсиң байпагыңдын. Айтасың ашыке, туу болуп жерде термелдиң. Туу болуп турсаң желбиреп, тууган издеп мен келдим. Атка минер чоңдордун айлант этекен баштарын карап көрсөм элдердин. Акчагаң алды добушун акыл эси кемдердин. Кадырын чашты мансап деп, кадырман кыргыз эл жердин. Айта берсе түгөнбөй тарманы көп элдердин. Эмиң атайын мында келген соң ак бата бергин, дем бергин. Акыл насаат айтарган аксакал калбай калганда, ошоңардагы атам сен келдиң. Ой, башаламан ызы чуу башынан элдин көп өттү. Митинг менен пикетке дагы эле кое албай жүрбүз бөгөттү. Акчалуунун баарысы тигиң ак үйдү көздөй жөнөштү. Ардактап багып келебиз Абыке менен Көбөштү. Элди ойлосо чоңдоруң эмнең эл ырыскысын жемекпи? Эми ушундай кырдаал болгондо сен ырыңдан суңдуң белекти. Мен дагы ырдап берейин, колума алып желекти. Биздин колубуздан не келет, маданиятка чулгайлы мамлекет шаар элетти. Кыргыз биригиш үчүн сөзсүз элең асмандан самолет кулаш керекпиң. Кубанып калдым көргөнгө ардактуу ашкең атамды. Алып калдым көрүнөт аздагы болсо батаңды. Жамагыңды укканда жан дүнүйөм жашарды. Чиркин жап-жаш болуп алыпсың. Эмкиде кичинең өстүрө келгин сакалды, кичине жамына келгин чапанды. Бол демиң акырет жайга кете бер, ошоң азгырбай найла апамды. Эй, балаң ашкең менен боксташпа. Андай-андай сөздөрдү айтып фокусташпа. Кудай Таала мени жиберди жаннатына. Жаннаттагылар билесиң 30 жаштан. Айтасың саясаттын ал жайынан. Акындардын нур төгүлүп таңдайынан. Барбайган мурун менен бир жыттайын, байбичемди бүрөбөйүн маңдайынан. Баян Акматов. Баян Акматов. Наил апа, бар болуңуз. Ашке чертилбеген комузуң чертилгенби? Кадимкидей ырдасаң көркүң келди. Кыз келинди көргөндө ойдолоктоп, койбопсуң дагы эле серпилгенде. Наил апама дароо эле чуркап кетти. Бул өзү жаш жигитпи, жентилменби? Саңгыр кызды сагынып келди десем, сагынып келген тура кемпирлерди. Сен маған айтып өттің тілегіңде, қомысқа қойып алдың білегіңде. Кемпирлерди деп көп түктүрдүң атабачы, ал олонтуп мен жақа илебиңде. Акындыга комуз жашап келет арубакта, жан дүйнө түнөгүмдө. Көп кемпирген оонумду созсом дагы, жалгыз гана Найла жашайт жүрөгүмдө. Мен кетейин калайык аманат бол. Жакшы иштерге арубакта далалат бол. Баш байге берип жаткансып кубалашат. Жакшы иштерге сен дагы далалат жол. Бол деме токтотоюн мен ырымды, агайын кыргыз калкым саламат бол. Жашыке, келгениңе кубанам. Атайын мында бир келсең, кубанбай кантип тура алам? Ак батаңды мен алсам, сендей акын болсом деп абалтан менин убадам. Ал өзүңдөй акын болбостур өзгөчө туулган миң адам. Эми кетериңден, атаке, найлапамды калтырып, ак үйдөгү чоңдордон бир азын ала кетчи, суранам. Бале, баракелде! Баян Акматов, Ажыбек Дүйшө уулу.